Oş şarındağı Oş Bişkek Unay жолунун 660 чакырымынан привокзальная көчөсүнө чейинки жолду куруу иштери башталды. Бул долбоордун негизги максаты шаардын көчөлөрүндөгү, анын ичинде калаанын кире беришиндеги унаа тыгындарын чечүү. Деген менен аталган жол Карасуу районунун Шарк айыл өкмөтүнүн балансында. Мындан улам Ош шаардык мэриясы жана Шарк айыл өкмөтү жана ДЭП 21 ишканасы менен биргеликте жолду курууну башташкан. Биздин азыр основной задачабыз ушу 1,5 километр айылга киргенге чейин ушул жер жакшына кайгылып койсок, анан айылдын ичине киргенде уже асфальт бар. Ал жерде машинелер кенен кесир жүрөт. Ошол жерге чейин кылып койсок, анан ушу машинелер жүрүп турат. Мындай жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, ДЭП 21, Минтранс баарыбыз биргеликте туруп, мындайча жалпак тил менен айтканда ашар жол катары мындай ынтымакта болуп туруп, бири-бирибизге көмөк көрсөтүп, демирчилер менен биргеликте болуп туруп, анан ушуну кылат. Мында калада жыл сайын унаалардын көбөйүшү да эске алынган. Бирок каражат маселеси толук түрдө чечиле элек. Тактап айтканда 4 километр 800 метр жол курулуш керек болсо, учурда анын 1 километр 600 метр жолду куруу иштери башталган. Жолдун толук аткаруучу проектиси азыр даяр эмес. Эми ошол жерден переезд маселеси чечилип атат. Темир жолунун жетекчилери менен сүйлөштүк. Ал жактан уруксат берилип атат. Январдын ичинде ошо переезд темир жолду ачып алсак, уруксат иштери жүргүзүп январдын ичинде бүтөбүзбү же ар бир кишини кечирек болобу? Ошол темир жол маселеси эле турган экен бир жол ачыш үчүн. Баягы анын деле мыйзамдуулугун карап атасызбы? Кийин жооп берип калбай дегендей. Ал жагын баардыгы караштырып туура эле болот го дедим. Анча-мынча балким билбейм кандай болот, но жолду ачып алсак баарына жакшы болот го дейм. Ал эми жолду куруу иштерине транспорт жана коммуникациялар министрлигинин техникасы жардам көрсөтүүдө. Учурда жолго шагыл төшөө иштери башталган. Ош шаарындагы жол тыгыны көйгөй жаратып бир канча жолу айтылып келген. Бул жолду өзү биздин көзөмөлдө биздин проект менен жасайыла турган иш болуш керек эле. Азыр эми рас башталып калган 1 километр 600 метр шагал жол. Асфальт эмес. Ушу шагал жолду азыр проекттер күчтөрдү өзүбүздөн жардам сурап атышат. Эми таап келип коебуз дагы. Ошону менен параллельно проект да жасалып, аны шагыл жолдо бүтүрөбүз. Ош шаарынын башкы планына ылайык бир катар долбоорлор каралып жатат. Анын ичинде Привокзальная көчөсүнөн Увам жана 3 Кунан каналдары аркылуу Т формасындагы жолго чыгуучу жолдун долбоору бар. Демилге Ош шаарынын бекилген башкы планына ылайык шаарды өнүктүрүү долбоорунун алкагында иштелип чыгууда. Алмагүл Эркебайгызы, Исхак Туратбеков, Ош ТВ.